Максат. Омин, омин, Аллаху акбар. Төө Максатка кетти. Чорабашат Максат бар болука. Ат кимики? Туруп тургула, жөн тургула азыр. Максат, ат кимики? Айгыр Жалдан, өкүл атасы Эмилдин сараты менен Максат балбан бүгүн Кылычтын уулдарына арнаган аламан улагынын эң баш сооруну, төөнү Максат балбан таштады. Кол чаап коебуз. Бүгүнкү улактын чемпиону Максат. Абам өзү батасын берип, соорун тапшырат. Бисмиллахиррахманиррахим. Максат, уулум, сага Жараткан Алла Таала узун өмүр берсин, кең пейил берсин, кетпес дөөлөт берсин, ообаган оомат берсин, тайгылбаган тагдыр берсин, пайгамбар батасын берсин, бай дөөлөтүн берсин, ата энең менен, бир туугандарың менен, дос жарың менен, куда сөөгүң менен, бүт кайын журтуң менен, бүт кыргыз элиң менен тынч бол. Ушул улакты мына берген соорун сага насип кылсын. Азыр эмне кылабыз? Ооба, ушу кылган ихсандарыңыз кабыл болсун, а. Ушу уулдарыңыз менен акыретте ушу бейиште жетелешип жүргөн Алла Таала насип кылсын. Аллаху акбар.